Амандуу күнүңөр менен, балдар. Саламатсыңарбы? Силер менен жолугушканыма абдан кубанычтамын. Баарыңарга жагымдуу маанай каалайм. Сабагыбызды баштадык. Кыргыз тили, 4-чү класс. Бүгүнкү сабакка кыргыз тили окуу китеби, жазуу дептерибиз, калем саптарыбыз керек. Баарын даярдап, окуу китебибиздин 15-чи бетин ачып, көңүл буруп отурабыз. Алгач, өткөн сабакта эмнелерди үйрөндүк? Кайталап эсибизге салып алалы. Өткөн сабакта үй-бүлө темасында сүйлөштүк. Ч мүчөсүн туура улаганды үйрөндүк. Жаңы сөздөр менен таанышып, аларга сөз айкашын, сүйлөмдөрдү түздүк. Үй-бүлө, алардын кесиптери тууралуу айтып бердик. Кесип тууралуу өзүбүзгө тыянак чыгардык. Дагы эмнелерге үйрөндүңөр? Өз алдыңарча айтып бергиле. Ал эми үй-бүлө мүчөлөрүнүн кесиптери тууралуу даярдаган плакаттарыңарга эмне деп жаздыңар? Кандай экендиги мени абдан кызыктырат. Даярдаган плакаттарыңар тууралуу айтып бергиле. Адаттагыдай, балдар, бүгүн сабакта эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Божомолдойбуз. Экранга карап, ребуста катылган сөздөрдү тапкыла. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы кандай аталат? Силерге жардам болсун. Кызыл түскө басым жасайбыз. Кана балдар, чамдагыла. Бүгүнкү темабыз кандай аталат? Азаматсыңар. Туура таптыңар деп ишенем. Бүгүн силер менен сөз кыла турган темабыз ар бир кесип ардактуу. Сүрөттөргө карагыла. Кайсы кесиптин ээлерин көрүп турасыңар? Сабакта чи мүчөсү уланган сөздөрдү үйрөнөбүз. Эмне кылат деген суроолорго жооп беребиз. Өзүбүзгө жаккан кесип тууралуу айтып беребиз. Кесип тууралуу өзүбүзгө жыйынтык чыгарабыз. Балдар, алгач жаңы сөздөр менен таанышабыз. Жаңы сөздөргө сөз айкашын, сүйлөм түзөбүз. Мени менен чогуу жаңы сөздөрдү 3 жолу кайталагыла. Жазуучу. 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 Чыңгыз Айтматов
белгилүү жазуучу, котормочу, котормочу, котормочу. Котормочу эмне кылат? Сөздөрдү бир тилден бир тилге которот. Котормочу көп тилдерди билет. Сүрөтчү, сүрөтчү, сүрөтчү. Гапар Айтиев белгилүү сүрөтчү. Сүрөтчү эмне кылат, балдар? Сүрөтчү сүрөт тартат. Кийинки жаңы сөзүбүз машыктыруучу. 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 Менин машыктыруучум эң мыкты. Машыктыруучу эмне кылат? Туура. Машыктыруучу балдарды, кыздарды спортко машыктырат. Жылуу кабыл алып. Жылуу кабыл алып. Жылуу кабыл алып. Дарыгер жылуу кабыл алып дарылады. Дарыгер эмне кылат, балдар? Дарыгер балдарды дарылайт. Сөздөргө ч мүчөсүн улагыла. Ал кандай мүчө? Комуз, мисалы. Комузчу. Ырчы. Котормочу. Жазуучу. Куруучу. Окуучу. Машыктыруучу. Айдоочу. Сүрөтчү. Ашпозчу. Бул сөздөрдүн баары кесипти билдирген сөздөр, балдар. Демек, ч мүчөсүн улаганда кесипти билдирген сөздөр жасалды. Ким эмне кылат? Үлгү боюнча сүрөткө карап, суроолорго жооп бергиле. Мисалы: жазуучу аңгеме жазат. Окуучу эмне кылат? Окуучу андан ары улант кыла. Бул сүрөттөгү кесип ээлери эмне кылат? А бул сүрөттө мугалим, тигүүчү, куруучу. Алар эмне кылат? Айтып бергиле. Өз алдыңарча жооп бергиле. Бул сүрөттө кимдер? Ооба, чаштарач, машыктыруучу, ашпозчу. Алар эмне кылышат? Дагы кандай кесиптерди билесиң? Айтып берчи. Алар эмне кылат? Балдар, азыр силер менен чогуу абдан кызыктуу текст менен таанышабыз. Мени менен кошо көңүл буруп окугула. Актан кантип келечек кесибин тандады деген суроого жооп издегиле. Актан бир күнү ооруп калды. Ал дарыгерге барды. Дарыгер жылуу кабыл алып дарылады. Ал дарыгер болууну каалады. Мектепке баратып, жолдон адашкан туристке жолукту. Суроосуна такыр жооп бере албай койду. Туристке жардам бере албаганына абдан өкүндү. Ал окуядан кийин котормочу болууну чечти.
Адашкан конокторго жардам бергиси келди. Чоң ата, мен котормочу болуу үчүн эмне кылуум керек? Көп окуп, көп тил билүүм керек деп колуна китеп берди. Кесиптер тууралуу жазылган китепти Акылай экөө бирге окушту. Мен эми билем, чачың өсүп кетсе, чаштарычка кайрылуу керек. Жаңы мектеп курулат. Куруучуга кайрылуу керек. Мына балдар. Эми текст боюнча суроолорго жооп берүүгө кезек келди. Суроолорго жооп бергиле. Актан келечекте ким болууну каалады? Эмне үчүн? Сага жаккан кесип жөнүндө айтып берчи. Балдар, кийинки биздин кадамыбыз таблицаны туура толуктагыла деп аталат. Эмесе жакшылап көңүл буруп таблицаны толуктаганга аракеттенгиле. Экинчи мамычада эмне кылат деген суроого жооп берген сөздөр биринчи мамычада маанисине карап, өз алдыңарча толуктагыла. Балдар, менде суроолор бар. Силерден жооп күтөм. Кимге кайрылуу керек? Ар бир кесиптин өзүнүн жагымдуу кызматы бар. Эми ушул маселени чечүүгө кезек келди. Англиядан конок келди. Кимге кайрылуу керек? Жаңы жылга костюм тиктириш керек. Кимге кайрылабыз? Футболго барам. Ооруп калдым. Мектеп алыс. Толуктап айтып бергиле. Кадамыбызга өтөлү балдар. WhatsApp аркылуу досуңа видео кайрылуу жаса. Келечекте ким болгусу келерин сура. Мисалы: Салам, досум, кандайсың? Биз бүгүн сабакта кесип тууралуу сүйлөштүк. Кел, экөөбүз да ошол темада сүйлөшөлү. Тартып, досуңарга жибергиле. Эмесе балдар, дептериңерди ачып, келечекте ким болгун келет, үлгүгө таянып, жазгыла. Менин атым, өзүбүздүн атыбызды жазабыз. Канчанчы класста окуурубузду жазабыз. Андан ары өзүңөр келечектеги кесибиңер тууралуу жазып, уланткыла. Азыр болсо, сүрөткө карап, сүрөттөрдү пайдаланып, актандын окуясындай аңгеме түзгүлө. Аңгемени кызыктуу жазарыңарга ишенем. Силерге Poster My Wall шилтемеси аркылуу кандай плакаттарды даярдаган жактыбы? Жакса, бүгүн ошол эле шилтемеге кирип, жасалган ачык кат менен таанышкыла. Андан соң, өзүбүз да жасайбыз.
ачык кат дарыгерлерге арналат. Баарыбыздын аларга ыраазычылык билдирсек, алар кубанып калышат. Көңүлдөрү көтөрүлөт. Мен ачык катка төмөнкүдөй жаздым. Силер өзүңөрдүн чыгармачылыгыңар менен жазып, кооздосоңор болот. Урматтуу дарыгерлер, сиздердин эмгегиңиздер баа жеткис. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Эмгегиңиздерди эч качан унутпайбыз. Сиздерге таазим кылабыз. 4-чү класстын окуучулары. Астына кимден экенин сөзсүз жазабыз. А мен болсо, жалпы 4-чү класстын атынан ыраазычылык билдирдим. Урок. Эми балдар, сабагыбызды жыйынтыктоого кезек келди. Бүгүн сабакта эмнелерге үйрөндүк? Келгиле жыйынтыктап алалы. Бүгүн сабакта ар бир кесип ардактуу деген темада сүйлөштүк. Эмне кылат деген суроого жооп бердик. Жаңы сөздөрдү үйрөндүк. Аларга сөз айкашын, сүйлөм түздүк. Өзүбүзгө жаккан кесип тууралуу айтып бердик. Кесип тууралуу өзүбүзгө жыйынтык чыгардык. Дагы эмнелерге үйрөндүк? Кошумчалап айтып бергиле. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Дайымкыдай эле билимге умтулган, билимдүү окуучулардан болгула деп айткым келет. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта калгыла.